Арбаңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде Улутман. Бүгүн биз Улуттун алтын уктары деген рубрикабыздан эстердин эл артисти учурунда Чыңгыз Айтматовдон кийин кыргыздын атын дүйнөгө дүңгүрөткөн кинорежиссер, мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Төлөмүш Окоев жөнүндө сөз кылабыз. Студиянын меймандары: мына оң жакта Марбайжиев, Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу; Ашыр Чокубаев, Кыргыз Республикасынын эл артисти; Догдурбек Кыдыралиев, кино актер, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти; сол тарапта болсо Нуртай Борбиев, Кыргыз Республикасынын эл артисти; андан кийин Сагын Ишенов, Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү; жана Темир Дүшөкеев, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер. Ушул кишилердин баардыгы тең Төлөмүш Окоев агайыбыз менен учурунда чогуу иштешкен, чогуу жүрүшкөн, эң жакшы билишет деп бүгүн студияга ушул кишилерди чакырдык. Ошол жалгыз ошол киши көтөрдү да ушул идеяны. Бөйрөгүн бер десе бермек, ушуну ойлоп атам. Бекер барган жок, тамаша кылып барган жок даэрге. Алсын айтасың, жанагы эме кылат экен, диарист деп коет экен да, канын перекачивает оказывается. Анан бул жерде ошондой аппарат жок экен. Кыскасы мындай да, бул жанагы почка иштебейт экен. Анан жени эме аммиак эмени толуп, канына толуп кетет. Аны кайра кадимки эле эмедей кылып туруп, жанагы противогаздай кылып, ошондон фильтровать кайра киргизет экен. Анан жок. Анан тиги кыйнала баштады. Анан Төлөмүш эмеге барды. Баланча доллар турат экен ал. Барып туруп эле тиги Турдакын Усубаевичке барып айтты, Турдакын Усубаевич: мамындай, мамындай, мен азыр эмеге кетип баратам, унутуп калдым, Франция бир жагына. Ошол жакта бар экен деп туруп, аяктан акча алды, ошону алып келди. Ошол менен Сүймөнкул дагы 2 жыл ута диалесом занимался. Ошону током алып келди деп айтып жүрүшөт. Ооба, ошондой адамкерчилиги мыкты, жолдошчулукка дагы, атуулдукка дагы мыкты адам экен да. Анан уюштуруучулук жагы дагы сундук болчу да. Ооба, мынабу жанагы уркуяда канча массовка бар, э? Канча ат, арабалар, тигинде банекеттер, тиги кожо жашты айтпай эле коелу. Эми ошолордун баарын уюштурган директорлор эмес, чынында ошол Төлөмүш байке болчу да. Вот эмеден мен өз көзүм менен ушул 83-жылы апрелде Нарынга бардык. Нарынга барып анда Матен Сыдыков болчу. Ой, анда Матен дегенде баягы элдердин жүрөгү түшүп шуулдап турган учур болчу да. Анан кийин как раз ат башыда ошол жылы жут болуп, малдары кырылып, даже 100 койдон 6 козалып калган учур болуп калды алтырда. Анан кийин ошондо билип келдик да. Билип анан кийин кимге? Матен Сыдыковго кирдик да. Матен Сыдыковго кирип, анан салымдашканда аябай суз кабыл алды да. Анан кийин Төкөн баягы тамашасы менен аны бир күлдүрүп алды. Күлдүрүп алып анан кийин келиптирсиңер дегенде ушундай кино тартал деп келдик эле, жайында ушундай тартал тигинде эле чалкасынан кетти. Эй, элдин баары ошол учурда чөп чапкан учур. Бул шаарда эл калбайт, айылда эл калбайт, бүт баары ошол чөп чапкан болот. Анан силерге элди берип коюп, анан кийин биз чөптү эмне кылабыз? Өзүңөр мына көрүп келген турбайсыңар. Анан кийин тиги Төкөм: ооба, көрүп келдик деди. Ошол жут болуп атыптыр. Анан кийин мал баймактанса бир жуттук дегендей эле болот экен. Ал мал элди дагы ойлой жүрөлү деди. Мынабу элди жок кылыш үчүн аны кырып салыштын кереги жок. Ага анын дилин жок кылсаң эле болду. Мына азыр биздин дилибиз дагы жок болуп баратпайбы? Матен Сыдыкович, мына Бишкек жакты эле коелу, мына Нарында азыр паш болду деген сөздөрдү угуп атпайбы? Эртең эле мындай сизде аксакалдарды пошол деп коет. Ошон үчүн дилди да оңдойлу. Ошо биз ошо дилдин, кыргыздын тилин дили деп келип атпайбызбы деп ошентип атып көндүрдү да. Анан ошентип көндүрүп атып анан кийин ошол Нарын драм театры бүт көчүп барды. Кошкордун элдик театры, анан кийин да бир Ырбий ансамбль бар эмес беле, ал бүт көчүп барды. Ат башынын тиги элдик театры бүт көчүп барды. Анан кийин чөп чабык дешибине чөп чабык убагында болчу да. Бирок ошондойлорду өзү уюштурчу да.
Вот. Она негедер скрынник директор болчу, скрынникти албай мен алып барды, анткени кыргыздар менен дурусураак сүйлөшөт деп алып барды окшойт. Анан ошондой а дегенде баарын баштап уюштуруп коюп, анан кийин берки директорлорго мынакай эми силер барып акырын жасай бергиле деп баарын өзү уюштуруп коюшту. Оркуяда массовка анан телемаш микрофон менен мотор массовка кеттик, актерлор кеттик. Кадыржан турат. Бар ойноп атат, эме атат, мен карап турмун ага деп. Чоң тематический бир эпизодду тарттык. Анан төлмөш чарча, ох. Тарттык э, санын болду деп деп. Анан мен айттым. Тока кадыржан тарткан жок. Отурат деп минтип. Ака, эмне тарткан жок? Анан кадыржан не барды? Эй, эмне тарткан жок? Анан кадыржан жооп берген жок. Мынта ары кара ойлонуп. Анан Төлөмүштүн китебинде, мына моо китебинде Кадыржан жөнүндө бар. Өсүн эскени. Мен Кадыржанга бардым жаныбар. Кадыржан деген. Ой, эмне Кадыржан деп айтып баратканда Кадыржан экинчи планды, аркы планды көргөн жок. Ар жагы пустой, мындай эчтеке жок. Көрүп турду. Бош. Анан кийин ошону карап туруп, көңүлү тойбой тартпа коюптур, көңүл тойбой. Анан камераны алып, экинчи бөксө барып тарткандан кийин ошол жанагы кадр жакшы. Бөлөк режиссер болсо, өзүм көтөрүп, ай, эмне үчүн тарткан жоксоң ороңдомок. Төлөмүштүн эң гумандуулук жана чыгармачылык кишилерге акыл көйлөк тарткан ушунчалык мындай маани берип сыйлоо кудурети күчтүү болчу. Мына балтиге дагы кыстарып кетен Оркуяда татүү жана табачный поле деп тамек талаасында өтөт атын жетелеп. Анан Төлөмүшкө айттым. Токко дедим. Баткен өнөрүгү мен мына этүт тарттым. Табашына өрүк, баткен өрүгүнөн өтпөйлө. Ак босат, ак көйнөк, ак жолук, сим кыргыз тазалык, назиктик татууну өткөрбөйлү деп. Төлөмүш дароо эле макул болчу эмес. Бирче акыл ойлоп, өзүнүн эмесин салыштырып, кудордуку салыштырып, анан Кадыржанды карап, анан ошол өзүңөрдө бар. Татуунун ак басаатта белгилүү дүйнөнүн гүл ак татнага гүлдөр. Баткен өрүк заатасында ошо гүлдөрүн жайнап турган өт барам. Укмуштай кадыр. Поэтический эмеден он эсе көтөрүп кетет. Ошон үчүн Төлөмүштүн жакшы жери ошо жанагы орусча айтканда великий экран эмес, ошо экрандын радио экранга өсүн жертүүтөтүп мындай мен деген деп айтпай ошо кудошунту түшүнүп билүү аппаратты түшүнүп ошо касиети Төлөмүштө бар болчу. Айтканда бул Төкөм менен иштегенге киностудиядагы элдин баары муктаж болчу чын айтканда. Төлөмүш менен иштеш өзүнчө рахат болчу. Эрде адамкечилик айтып атпайбызбы? Төкөм жүргөн жерде кудул сөз, аябай ачык сөздөр, уйкум сөздөр, гүлбөй турган жерде гүлдүрүп. Вот, анан кийин элдин баары киностудиядан элдин баары тең. Ушу Төкөм кино баштаганда ушу Төлөмүштүн киносуна барып иштейли деген үмүт менен жашаган күндөр болду да. Чын айтканда мен ушу Төкөм менен иштегениме өтө ыраазымын бул дүйнөдө дегендей. Төлөмүштүн аркасы менен Кожоевду тарттык. Өзүң менен баягы билесиңби тиги Дооронбек менен бир иштеп эрекпи? Ошо Төлөмүш аркылуу болду да ошолордун баары. Бул Төлөмүш жүргөн жерде ар дайым
шарттуу күлкүн менен жүргөн адам болчу да. Мына Мар бар, Саржан Жигитов бар, Бек Султан бар. Анан кийин ошолор жүргөн жерде жылан тамаша күлкү. Ошол тамашанын башында турган Төлөмүш обязательно. Төлөмүш менен иштегенде ишеништү бири бирибизге. Баягы көчкү түшкөндө буларды бер жактан эле кое берди. Жана кырга жеткирген жок, бер жактан эле. Жана туман келип эле басып калып атпайбы бер жагынан. Тирусунда. Касе. Тур. Тур кет. Кажек. Кулак. Кулагым ыкпайт да. Азыр. Кисине кел. Эм укту. Кажек. Дагы бир ажалдангандык, э? Кажек. Ашыр экөөбүз келдик да баягы чыгып келдик, келип келсек только мындай япондун эмесинде жанагы самурайларында туруп турду да мындай кыйкырып атат да бер бас бер бас деп мен алда келдим да мен ойлодум да жаман ойноп койсом керек бир нерсе болду туура эмес болду го деп көрсөм эки көз менен ушундай эме жашык болчу только адамкерчилиги ушундай ыйлап алып тур да бергиле амансыңар деп туруп мен мени кучактаганда мен секирип туруп мен дагы ыйладым да ошол жерде ошол эсимде калыптыр да анткени кучактаганда баягы амансыңар деп ошо биздин аман калганыбызга ыйлады да бул жерде кадимкидей жаш өткөнү өзү мындай турганы карасаң мындай самурайлардын эмесинде турат карда турат анан бери чыгып камерадан бери чыккан бери келчи бери келчи деп көрсө сүйүнүп атыптыр да мен коркуп атам тура эмес ойноп койдум го деп анан келип анан кучакташкан эме түгөлбай жанакы нукем айтып өтпөдүбү жакшы айтып өттү ошого бир кыздарыма да мынабу кээ бир режиссерлор бар да иштетип иштетип алат да анан кийин бүттү унутуп коет саламга да келбей калат да төкө менен иштегендерден бүт баары эң эле жок деген почетный грамота алды да калгандары заслуженный дегендерди алышты народный дегендерди алышты да ал
жеке эле өзүн эмес, ошол өз менен чогуу иштеген кишилерге дагы ошол кичине деме духовный бир жардам болобу деген үмүт менен ошондой жакшылыктарды жасачу да. Салижан Жигитов агабыз дагы өтүп кетпедиби? Ошол киши айтат, эми сиздер көп жүрүп көп аралашып калдыңыздар го, ада чоң тапандардын бири болчу да. Бир күнү током келиптир дейт, жүр шаардын четине барып келебиз деп. Эмне кылабыз өзүбүз? Ал Салижан байка мында романтика романтика мээши жок киши болчу да. Эмне кылабыз аяка барып десем, айтты дейт, экөөбүз барабыз. Көчүбүздү көк ташка коюп алып туруп, элдин баарын жамандайбыз, экөөбүздөн жакшы киши калбай калганда кайра келебиз. Анан учурунда бир тамашасын угуп күлдү элек, Турдакын Усубалиевичке кирип барыптыр да. Төкөнү баардык жерде айтышат, мына мен Түркиядан да уктум, Сулайман Демирелдин эң жакшы көргөн элчиси Төлөмүш Океев экен. Акаев айтпады эле баягы, өзү айткан акаев. Себеби бул кирип барып кимди болсо да биринчи күлдүрөт экен аябай. Анан ошондон кийин маселелерин чечип Турдакын Усубалиевичке да кирип барып, анан ал киши баягы сиздикиндей көз айнек менен отуруп, анан биринчи секретардын каш кабагы менен деп сурагаптыр да, эмне келдиң деп. Анан айттыр, менин жумушум жок. Убукеев кирип чыкты дейт, Шамшиев кирип чыкты дегенден эле кызганып кирип келдим сизди деп күлдүрүп, анан маселелерин чечип чыгып кеткен экен. Ошону Түркияда биз бир Камбарканды алып барып, анан кийин Төлөмүш байке элчи болуп жүргөндө бир 20 күндөй чогуу жүрүп калдык да. Анан ошол тамашалардын баарын ушу өзүнөн уктум эле, көп тамашаларды айтты эле. Анан ошондо ойлоп калдым, кантсе дагы Төлөмүш байкеде табигый талант, интеллектуалдык деңгээл абдан терең экен да, эч ким маданияты дагы бийик абдан. Ошон үчүн анын тамашаларынын баары жанагындай интеллектуальный тамашалар болуп атпайбы? Кыргыздын тамашаларынын көбү мындай кордомо тамашалар го, шылдыңдамай. А тиги кишиники интеллектуалдык юмор деген бизде нерсесин айтып кетейин. Биз мына Нуртай байке болуп биринчи жолу Берлинге барганда түштүк да, самолеттон түштүк. Анан түшсөк могу азыркы бусиктер, местер ошондо немистерде иштеп турган экен да. Анан ошон менен аэропорттон түшкөндө эле трап менен тосуп алды да бизди. Анан переводчиктер делегация деп тосуп алышты да. Тосуп алганда эле траптан түшүп бутубузду койгондо, тиги асфальтка койгондо эле төкөм бизге айтты да кыргызча, балдар деди, аты жаман кишинин айылына келдик дейт. Эми биз, мен аябай күлдүм да, анткени тигилер тосуп алып учак ташып барыбыз эмит алсак, төкөм ошону айта калып атпайбы? Ата гитлер десе тигилер баары билип калат да. Айтканын карабайсызбы ошол жерде? Анан тигилерге билгизбей туруп аты жаман кишинин айылына келдик деп койду да. Мына карабайсызбы, укуштуу ушунда да. Чоң инсан болчу кыргызга, чоң инсан, өзү айтып атпайсыңбы? Вот мына бүгүн өлбөсө 80 чыкмак. Вот бирок ошондой болсо да баягы эме мына азыр жүрөт Бек Султан да бар дегендей, мына баарыбыз тең бул жерде отурабыз, ошо төкөмдүн арбага колдоп үй бүлөсү аман эсен болуп дегендей, ошол кыргызга жасаган иши эми татыктуу жерде алтын тамгасы менен жазылгандай калды да. Муну кыргыздарда Искак Разаков чукугандай сөз тапкан, сөзгө жыгылбаган, кыргыздын намысын уттурбаган киши экен учурунда. Анан эми айткан сөздөрүн билесиздер. Төкөм да ошондой экен. Түркияда элчи болуп жүргөндө Түркиядагы элчиликтин абалын эми билесиздер. Кыргызстан өзү ар кайсы жерге элчиликти ача берип, анан ал эмне болот, ал кайерге жашайт, кандай имаратта турат деп деле ойлонгон кишилер аз экен да. Анан эски машина менен жүрөт. Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, тигилердин баары баягы кычыраган 500 маркадагы мерседестер менен. Анан бир күнү ушул казактын посол тийиштүү, төкөбүз айтып атпайбы? Тийиштейт. Төлөмүш Океевич, бул сиздин машинелериңиз качан жаңырат деп. Анан мен айттым дейт, бул чыгышта бир жакшы жомок бар, Кожо Насреддин деген. Ушу Кожо Насреддин кайсы кылымдарда жашаган? Мына ошондон бери тарыхта Кожо Насреддин эшеги менен калды. Анын заманындагы мен деген байлардын биринин да аты калган жок. Ошо силер сыяктуу көбөйүп турган алар дагы.
Бирөөнүн даты калган жок, мына Кожо Насиреддин эшеги экөө тарыхта калды деп. Абалдан чыгып кеттим дейт. Эми ал акылы курч киши чыгат да мындайдан. Эмеде производствода ким айтып атпайбы? Тиги студияда жакшы көрчү деп. Мына азыр режиссерлор да, азыркы режиссерлор. Кино сценарий жок туруп акча доолоп атат. Мен жиним келет да ушуга. Баланча миллион бер дейт. Эмнеге бериш керек? Өтөлөмүштөн акча сураган биз наоборот кылчубуз. Мынакей Нуртай айтсын, ашып кетсе эки дубль тартчу. Потому что бардыгын мурда чечип алчу да, муну менен да, муну менен да, бардыгы менен. На всякий случай эки, на всякий үчүнчү тартып койчу. А башка режиссерлор да 5-6 дубль тарта берет. Потому что не убежден, что лучше. Она муну актёр тандаганда мындай болчу. Муну чогуу жүрдүк го. Сразу билет. Так, муну ашыр ойнойт, тиги ойнойт, мы уже знаем. Анан азыр 5-6 баягы айланайын 5-6 кыймет тартып андай болгон эмес. Уже иштеп атканда сценарий көздөй. Мореки, оны Морекини жаңыроосу жөнөт, мүмкүн өнөт, муну ашыноот мы деп уже заранее мы знали, кто будет играть. Эконом ушундан кетчи. Анан кийин эме да бир кызык жери. Студияда аябай жакшы көрчү муну тартканда. Обязательно эконом болчу да. Баланча миллион акча бере, ошончо калса анан премия алчу студиянын бардыгы жыр жай. Сүймөн Кулбайке айтчу. Током менен иштеген майрам. Жөн эле мындай анекдот айтып эле тартып коет деп айтчу да мен анын баягы өзүм иштеп калбадымбы. Мен биринчи жолу келгенде проба кылды да, кийгизип баарын анан баягы движение менен чабыштырып көрүп тартты. Камера жакындап келсе эле сөзүмдү жоготом да мен. Ойной албайм. Түшкө чейин ойной албадым. Элдин баары жаман таң калды. Током дагы жини келди аябай. Айтты бул эмне келди Москвадан дегенде. Анан мен айттым Токоме, мен Токо кете берейин, мен актер боло албайм, ойной албайт экенмин деп. Ошентсем айтты жок. Азыр түштөн кийин дагы көрөбүз деди. Өзү бирок жини келип калды, колунун артына мындай карап басып калды. Анан анда студияда буфет бар болчу, эски студияда. Ошол буфетке барып обед кылдык. Анан бирден котлет алып, анан мен бирдеме алып жейин деп атсам, мени байкап турган экен Токомунда. Анан басып бери котлетиңди ал деп мындай. Аркы бир чинели болчу өзү эле. Ошо бир бурчка бардык. Барып анан мен отузуп алып айтты. Билесиңби мен эмне болуп атасың деди. Жок дедим. Ошентсем айтты. Сен камерадан коркуп атасың деди. Мен чын эле камера келсе эле сөзүм жок. Эмне кылып атканын билбей алам. Психологический. А камераны сүрүү жаман экен да. Жөндөн баягы пушка менен атып чыдай болуп турат экен да. Жакын келгенде анысын могу Нуртай экен мындай түртүп келет камераны мага жакындатып анан моомду алып келсе эле. Ошо жерден эле бүт сөз жок. Өлөсүң дегенди айта албайм да. Бир эле сөз айгында. Бага сенин качып кеткен жериң кармап атат. Аны кылыч менен кармап атасын чабыш. Анан Төгөм айтты. Камерадан коркуп атыпсың мен түшүндүм деди. Азыр кайра сени тартабыз. Камераны мындай деди. Камера бул иренген деди. Бүт ичиң баарын көргөзөт деди да. Түшүндүрдү да мага жөнөкөй сөзүн. Эмне бар ичиңде? Эмнени ойлоп атасың? Баарын көргөзүп турат деди. Скелетиңди көргөзүп турат деди. Сен камераны сен менден алып салды, жок кылды. Же болбосо камера сенин атаң, энең деди. Өкө. Ушул өкөнү түшүнүң. Анан ушул өкөнү азыр ойлон. Анан түштөн кийин сен анан мен чыгып алып анан ар студиянын ар жагында бак бар болчу. Ошол бакка бардым анан ошол сөз эсимде калыптыр да. Камера дырылдайбы, могу жене келеби, сен аны карба деди. Такырап сал дедим мен. Мен көрсө камераны тошондой ойлоп алып келсе эле бүттү мен жоготуп кеткем да бар. Анан ошол менен кийин анан түштөн кийин ойноп кеттим Кудай жалап. Анан ыраазы болуп калды. Анан Хасенди кармадым жаңкыдай. Анан ыраазы болуп калды. Анан айтты бул эми кичине көнүп калды деп анан Нуртай экен менен сүйлөшүп. Бул киши мындай өтө кылдат мамиле болчу да. Мына коз жашта жанагы бала акырында мен баламды атканды ыйлайт го. Ошол баланы ушул Төгөм мына баары группанын баары билет. Ошол баланы акырында ай могуну бул бала могуну атат бул атасы. Сен ыйлашың керек. Тамак ичип атып айтып коет. Эми кетип баратып да автобусда кетип баратып да айтып коет. Ошентип айтып коет. Эмне мындай атып коет деп жүрсүм да кийин ошо бала ошо атканда чын эле могу кулаганда чындап атып салды деп ойлоду.
Ошо айтып жүрүп, чындап эле ыйларды. Эч ким аны урган жок, эчти кыл көсө төкөн кире алган жок. Ал аны карап, карап туруп, мен аттан чыгып келсем, аттан түшүп келсем эмелер? Ия. Гримерлордун бары ыйлап атыр орус аялдар. Тиги бала ыйлап атса. Төкөн ыйлап атыр. Азамат, азамат деп кыйкырып атыр. Нуртабек тартып атыр. Ана мына ошол Нуртайдын көзөкөй, баягы жөнөкөйдөгү жаш муз болуп тоңуп атты да, биз кой жылынып аттык. Чында айтпаптыр да, чында эле өлдү депти. Темке тоңуп атты десе эстеп атам. Темке билет. 76-жы жылы улан тартылды да. Анан темке келди мага, төкө чакырып атат сени деп. Анан барсам төкө айтып атпайбы мага? Сени бир начинающий алкаштын ролуна тартайын дейт. Сени 2-3 күнгө чейин башыңды жууба, сакал мурутуңду алба. Жүдөгөн кейпиң керек мага. Мен айттым, мен роль ойной албайм. Десем, ырдай аласың дейт, ырдай алам. Жетет ошол дейт. Анан келдик көлдүн жээгине. Ноябрдын аягы болуп калган. Столдун үстүндө шампан, арак деп куюп койгон суулардын баары тоңуп калыптыр. Сүймөнкул байке, тургундар, баарыбыз костюмчанбыз. Көгөргүшүп отурабыз да. Тартылган жатабыз. Анан кийин Төкө өзү болсо пальтону кийген, тумакты кийген, шартты оронгон. Анан мени ырдатып атып айтат. Эй, сен мындай жыргап тердеп отуруп ырдабайсыңбы? Дейт. Актерлордун баары күлдү. Ошол байкап отурат да, үйшүп жүдөп отурганын көрүп отуруп, бир тамаша менен бүт ошол эмени жок кылып жиберди. Төлөмүштүн бир айтканын маркесте. Бул аналитикалык терең ойго бирөөнүн талантына баа бергени бир касиети бар. Мына бүтүгү фильмдерде секундомер менен композитор жасат. Баланча метраж, баланча секунд болуп. Ташан Эрмат Бакайды окуп алып, биз менен кошот. Сусамырга барды элчип. Бир баасыда төбөтү Муратбек Рыскулов жасайт, Төлөмүш жасайт, Кадыр жасайт, баарысы таштан да жасайт. Ана таштанды көрдүм. Айлы түндө суу түгү таң атка уктабай таштын үстүнө чочоюп, айды карап, таң атканча былк этпей отурду. Мен ошондо бир портретин тартып калдым. Анан жылкылар дүүрттү. Багайын дүүрттү, жылкылардын түрдү. Багай Рыскулды тарттым да алда уставкага берди. Мен айтайын дегеним, бир күндөн кийин айды карап туруп, анан мурунку жаскандан бар менин көзүмчө тытып тұрғаннан кейін суға сусамыр суусын ағызып жіберді. Мен емін түсіндім деді Бақайды. Чөгін, Бақайдың духын. Төлемістің сөзі. Анам Бекештің сөзін кетірейін. Москваға жасқанда музыканы қыққым деген композиторды адам қача тұрған баласы жасырады, ойнатып. Нота композитор береді ошаларда. Анан Төлөмүш айтканы бар, бөлөк композитор туш менен жазса, жана кача турган кабыл алат. А таштан болсо каралташ менен жазса, кабыл алат экен да ошо. Ой, это таштан деп коет экен. Таштан кошо барган. Анан бирок да таштан мага ойноп атканда Төлөмүш сөзү. Анан жанагы тосмо бар экен, таштан аттап барам микрофонго деп. Өзүнүн музыкасына жетпей турган Бакайды күңгүрөп, мурду менен күңгүрөнүп. Таштан Эрмат. Таштан өсөм, музыкага күңгүрөнүп. Бүт көкүрөгүндө булкан болуп эмет турган таштаган экен да. Анан да композитор, Төлөмүш композитордорду карап турп, катада тыкылдатып токтотобу же жок, токтотпой ойноп аягына чейин. Төлөмүш бар. Ай Таштан, эмне кылдың деп, эмне кылдың деп сөйлөп, мен тиги качатан. Төлөмүш, послушайте, послушайте, башам. Анан уккандан кийин Бакайнар мана кадырда Рыскулов ар жакка кетип барса, күңгүрөнүп, байыркы кылымдан бери келген ички дүйнөдөн күңгүрөгөн музыканы басып туруп, ошо күңгүрөнгөнү бул финалдагы эң чоң толкунда да турган жери. Ошон үчүн Таштандын эмгеги ошо
таштан айтып кетүү бүгүнкү парсмонист ал киши күн көрөнгөндө алдан жакшырдаган болуш керек. Себеби башында эле ырчылык окуган да, сиз билесиз. Таштан Айтматов композиторлуктан мурда ырчылык окуган, үнү жакшы болчу. Түгөлбай Мооруки портрет жөнүндө айтып кетейин. Бул портрет Москвадан алып келген. Москвадан ошо 84-жылы биз Берлинден кийин фестивалды, Берлин фестивалынан күмүш айып алгандан кийин анан Москвага премьерага чыкылды да бизди. Ошо Москвада эң чоң театр Пушкиндин бульварындагы Россия кинотеатрында. Ошондо могу Төкөм ушундай болгон. Төкөмдүн ошол жерде илинген портрети Москвадан мага аябай бул адам эме баалуу. Анан муну айтып атканым Төкөм ошол жерде сүйлөгөн чыгып. А жерде Эмил Латяну жана Табор уходит небаны биринчи бизден бир күн мурун ошол жерде премьера кылып сыгандар бийлеп кеткен экен. Бирок ал киши бар экен ошол жерде. Анан Төкөмдү аябай жакшы баалайт экен. Анан чогуу премьерага чогуу чыгып Эмил Латяну ачты, Баталов сүйлөдү, Алексей Баталов. Анан Төкөм сүйлөдү. Ошон Төкөм айтты. Буга чейин Россия кинотеатрында бир да Азиянын киносу болгон эмес экен. Көргөзүлгөн эмес экен. Ушунча биз ошо чоң кинотеатрда бир да көргөзүлгөн эмес экен. Ошондо биз биринчи жолу көз жашты ошол жерден көргөздүк. Аябай чоң экен зал, ичи абдан. Чоң зал. Анан эми орус эли ошончо келди. Анан Төкөм айтты. Ушул Россияга кириш үчүн деди биз. Берилинди завоевать айтты, жеңип, анан андан кийин келдик деп айтты да. Анан ошондо элдер кол чапты. Немистерди жеңип кел, Берилинди алып деди. Берилинди алып деди. Анан келдик. Болбосо бул жерге кире албайт экен деди. Ошондо бир гана тиги Молдавиянын эмеси жакшы чыккан үчүн ошону коюптур тигилер. Ал Мосфильмде. Мосфильмде тартылган экен, ошону койгон экен. Андан кийин ошо биздин ага чейин Казакстан, Түркмөнстан, Өзбекстан бир дагы эң кыйын кинолор ал жерде көргөзүлгөн эмес экен. Болгон эмес экен да. Биздин дагы кинолор көргөзүлгөн. Анан бул ошол история да, ошол. Тиги бир кызык, ошондо мен Москвада болуп калдым да. Анан Известия жакын Россия бул жерде эле. Анан барып туруп карасам, Глейген афиша бар экен. Карасам, Большой театр, Асель Айтматов, Айтматов. Мындай бир театр Моссовета, Байжиев, театр Пушкина бар. Биякта болсо тиги кожо жаш. Ал киши өзүң айтып кеттиң, түбөлүктү эстеген адамдар да ушун түбөлүккө жеткен үчүн жана Бакайдын Жайыты ушундай кинолор чыккан да. Дагы бир нерсесин айтып кетейин. Берлинге барганда бизди Дефаг алып барды студияга. Дефаг алып барганда Нуртабеков бар. Дефада бүт жанагы Гойко Мытич ойногону менен баары бар экен да, кийимдерин баары. Ошондо дүңгүрөп турганда Гойко Мытич. Анан баарын көргөзүп анан Төкөм айтты немистер, сизге бир сюрприз бар деп. Анан эмне деди, айтпай коюшту, жок азыр көрөсүз деп болбой коюшту. Анан бир подвалга түшүрдү, ылдый жакта сонун мындай кичинекей зал бар экен, мини зал деп коет экен. Ошого түшүрдү, анан үчөөбүз отуруп калдык. Нуртабай экен үчөөбүз. Анан булар эмне кылган атат экен деп, анан переводчиктерди угуп калчубуз. Анан бир кезде эле эмени көчүрдү, сүрөттү өчүрүп эле кое берди кинону. Кое берсе эле көксерек Сүймөн Кулбайке кыйкырып жүрөт, немисче которуп атыптыр тиги. Тиги эме дубляж кылып атышыптыр да. Ошону тартып коюшуптур дубль. Анан Төкөм көргөндө эле сүйүнүп кетти да баягы. Баарыбыз сүйүнүп кеттик. Көрдү, кыргыз немеси көтөрүлүп кетет экен да. Духубуз көтөрүлүп кетти. Анан туй ата буларды эме кылып калды. Анан көрсө ошо актерду көргөзүптүр. Сүймөн Кулбайкени которуп атат, немисче которуп атат. Немисче сүйлөп атат бакырдап. Анан 10 мүнөттүкпү ушундай эме тартып коюшуптур кичинекей мини кылып. Анан кинону аябай жакшы мактаптыр ал жерде, айтыптыр ушундай бул кино ушунчалык бизге жаккан үчүн немис тилине которосуз, бүт немис тилине көргөзөбүз деп аягында бүтүрдү да. Бүттү, бүткөндөн кийин анан зал күйгөндө эле баарыбыз Төкөмдү кучактадык да, кучактасагам тиги кишилер айтты. Ошол жердегилер ушул кино жаккан үчүн биз эме кылып тартып коебуз, документальный кылып тартып коюптур. Кандай которуп атат, эмне кылып атат, ошону тартыпканда анан Төкөмдүн ошол киносу мына биз Москвада окуп жүргөндө баардык жерде айтылып жазылып жүрдү. 10 киного Бронес Потемкин деген кинолор кирген киного кирип туруп да, ошол көксерек. Муну эмне деген жетишкендик Төкөм бир жагынан ошол. Ошол нерсени көргөзгөн Германияда. Төлөмүш кандай десек, жана сен айткандай
тартса ошол актёрдун кайсы ракурста сулуулугу келет. Анткени кээде мындайлар артынан тартсаң мынтип калат. Аран тумшук узунду буягын тартсаң таптакыр мынтип ошонун баардыгын кунчтай билчи да. Гүлсаралдарды чын арсы буягынан тартып, деген мындай тартып, курносубуздарды ошону апта айрыкча мына эки мунун көзү дагы мен ойлойм сага. Художественный көз болчу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бөлүнгөн убактыбыз аяктап калды. Марбайкебиз бир өкүнүчүм бар деп атпайбы? Ошол сыяктуу өкүнүч азыр Төлөмүш Окуевдин чыгармачылыгын сыйлаган, өзүн инсан катары сыйлаган адамдардын көкүрөгүндө турган болуш керек. Муну Бишкек шаарын карап көрүңүздөр. Эмне деген гана көчөлөр жок. Үч киши тааныбаган кишилердин аттары жазылып турат көчөлөрдө. Төлөмүш Окуев эстердин эл артисти эле. Айтматовдон кийинки туу кылып туткан инсаныбыз эле. Кыргызды дүйнөгө тааныткан адам эле. Бизге мисал үчүн Украина Кыргызстандын карызын бербей койду. Эми үчүн ал Киевске деген көчөнү кармап отурушубуз керек деп сурай турган учур келди да. Же болбосо Лагвиненко деген кыргыздын далайын кырып салган революционердин аты эми үчүн ушул күнгө чейин туруш керек дагы, Төлөмүш Окуевдин аты коюлбаш керек көчөлөргө деген суроо туулат. Мындан тышкары мына 80 жылдыгы келди. Башкалардын 80 жылдыгы мейли эми деп коелук. Төлөмүш Окуев көз өтүп кеткен кишинин 80 жылдыгын ушинтип тоскон үстүн өзү уятко деп ойлойбуз. Себеби буга чейин бир Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары демилге көтөрүп ушул кишиге бир көчөнү берип койсо болот эле. Бул кишинин аты киностудия коюлду деп тим болуп атат. Илгери Токтогулдун атын 90 жерге коюп деле эчтеке болгон эмес кыргыз эли. Төлөмүш Окуев андан да бийик инсан чындап келсе. Ошондуктан бир эмес бир нече жерге атын койсо, анан биздин Борбордогу бульвар гүлзарыбыздын тегерегиндеги эстеликтерди карап көрсөңөр, айылына койсо татыбай турган кишилердин эстеликтери турат, орой эле айталык. Төлөмүш Окуевдин эстелиги коюлса жарашпайт беле. Айтматовдун эстелиги 6-7 жылдайын аран коюлду. Биз ушундай элбизби деп ойлоп калдык. Бир кезде Жамбыл Жабаев ушу 90-дон өтүп калган кезде, согуштун алдында репрессия болуп тополоң болуп аткан кезде казак өкмөтү Жамбыл Жабаевка чоң үй музей беришкен экен. Бүгүнкү күндө барып Алматынын бери жагында ошол үй музейин көрсөңүздөр болот. Ага бүтүндөй бир мектеп батат. Кыргызстанда бир чыгармачыл инсанга ошондой шарт түзгөнүн Усубалиевдин учурунда да көргөн жокпуз, Разаковдун учурунда да көргөн жокпуз, андан кийинки демократ партократтардын учурунда да көргөн жокпуз. И болбойт дагы окшойт. Биз ушундай өкүнүч менен аяктайбыз. Анткени Төлөмүш Окуевдин 80 жылдыгына чындап келсе чоң эч нерсе жасалган жок. Болгону мына чыгармачыл адамдар, ошол киши менен иштешкендер, эсинде калгандар келип, ал кишинин арбагы ыраазы болсун деп гана эскерип отурабыз. Биздин колубуздан келген ушул. Саламат болуңуздар.